Могу жанагы немеде, «Маска» деген кинодогу ит күчүккө окшош го. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Семетей айылынын тургундары. Семетейде бул Ажыбек Татка көчөсүндө ушундай вулканизация ачылган экен жаңы. Анан жана дагы скутер сатылат. Ошону сиздерге азыр чагылдырып көрсөтүп беребиз. Бул Ажыбек Татка көчөсү, бул жака больницага кете турган жол. Бул жака жанагы Дунайга почти жакын экен. Бул жак болсо эски СМБ, ошонун эле бет маңдайында экен, туугандар. Кирип көрсөтүп берейик. Жаңы жылдын астында ачылган дейсизби бул жакты? Көптөр билбейт да бирок, анан ошон үчүн кичине чагылдырып коелук, реклама кылып. Анан эмне кыласыз? Балансировка бар экен. Камера клейлейм кечке. Камера клейлейт экен. Любой камера, велосипедтики болсо деле. Дагы эмне кыласыз? Балансировка. Балансировканы айттык. Диска. Диска балансировка кылат да. Дисканы. Анан тиги скутерди канча деп атасыздар? Ошону көрсөтүп коелукчу. Немечи, иштөө убактылары кандай бул жакта? Иштөө убактылары кандай? Иштемей, үйдө элемин да. Постоянно келе берсе болот экен да. Жакшы экен анда буюрса. Көбүнчө велосипеддин дөңгөлөгү да жарылат, ушул жака деле келсеңиздер болот экен. Буну 75 деп атасыздарбы? Скутер да? Бул абал кандай? Самурай. Товар зыңк. Абал зыңк да. Самурай дейсизби? Самурай. Өтө сонун экен негизи, чын эле мындай абал жакшы экен. Жапжаңы алып алсаң го. Баары бир жүргөнгө, Кировкага, Улакка шук ушу менен барып калсаң. Негизи сонун экен буюрса. Багажы, сонун экен. Жактарын көрсөтүп коелук. Кошелегу бар экен. Демечи, телефон номерин экранга жазып койдук. Ошого байланышып вулканизацияны көрүп алдыңыздар. Анан ушул эле сатылат экен. Буга деле баасын келишип алсаңыздар болот экен. Дөңгөлөктөр жакшы экен, туугандар. Бул негизи ушул жерде экен да, постоянно келе берсеңиздер болот. Анткени бул жака алыс болуп калгандар болсо, бул жердегилерге аябай жакын болуптур. Буюрса. Ушундай бизде жакшы жаңылыктар боло берсин. Жел үйлөйт, жакшы. Иә. Подкачка да бар. Подкачка ошолор да бар экен, жакшы экен. Телефон номерин экранга жазып койдум. От алдырып көрүп атабыз. Айдай аласыңдар бир? Айдай албайм. Сиз айдай аласыз? Айдап көрбөйсүң. Көрбөйсүзбү? Айдап. Оппа. Жакшы экен.